Сүт менен иштейм. Булардан 18 литрден 25 литрге чейин сүт алам. Ошол эле силос, сенаж берем. Анан ошол лимагрейнден жүгөрүсүн, арпа кошуп берем, улпак берем. Мына силосто жумушчуларым ушул эме менен эле ташыйт, муравейник менен эле ташып, малдарга салабыз ар бирине. Ошол эч жеңил эле, бул малга да бергенге жеңил, жүктөп келгенге да жеңил. Ошол буюрса, баары жакшы эле. Алгыла Лимагрейнден, алып Лимагрейн эккиле. Лимагрейн сортунан жүгөрү, арпа, улпак үчөөнү кошуп туруп беребиз. Мына уйлардын жегендери абдан жакшы бул. Анан сактаганга да жакшы экен Лимагрейндин. Эң эле жакшы жери сактаганга да. Меники ушул эле сарайдын ичинде турат, складында. Анан абдан кургатып, жакшы киргизип кое турган болсо, бул көпкө чейин көктөбөйт дагы экен. Абдан жакшы кургата турган болсо, жакшы экен да бул. Мен ушул 2 жылдан, 3 жылдан бери почти Лимагрейн эгем. Только эле ушул Лимагрейнди абдан жакшы деп билдим да.